Беку келип жасап берди. Эме, Бека. Ооба. Бека, анан жанында. Жандай бала болуп. Ооба, эми рахмат силерге. Жакшы чыгыптыр, байке, сонун болуптур э. Буюрса, жакшы болду. Муну да билген киши керек экен. Ооба. А то көп усталар келип кетти, сүйлөшүп, договорлошуп, анан эле иштей келгенде эле Жок. бул кандай болчу эле, тиги кандай болчу эле деп кайра менден сурай баштады. Мен ошон үчүн силерге кайрылдым да кайрачы. Тиги Боря айттым эми: «Боря, сен айткандай болуп калды. Устакелерим че-то толук билчүдөй эмес». Анан рахмат Боряга да, ошо жакшы, ишеничтүү, жакшы балдарды жибериптир, Бека менен жездеси. Ооба, жездеси. Экөө келди, сразу эле түштү деле, тихо, мирно эле лазер менен атып, тияк бияк. Мунун деле жумушу кыйын экен. Мен ойлоп аткам да, мындай сүйкөп чаттап коет го депчи, оказывается, андай эмес. Биринчи клей тартат. Тазалайт экен, грунтовка. Грунтовка башталып обязательно. Андан клейин, анан чаптап, анан кайра шыбап. Затирка кылып. Анан кайра жууп, Ооба. анан сыйрыйт Сыйрыйт. экен. Ну, а так балдар да жакшы жумуш эмес, балдар да жакшы экен. Мен дагы аларды жөн койгон жокмун эле, колуман келген тамак ашын берип аттым. Жатаканасы мына ушул үйдө жатып атып үстүндө.